саламатсыздарбы бүгүн бүгін конокто сайса таануучу бакытбек жумагулов рахмат убакыт аып келгениңиз үчүн күні күнү мына мурдаы күнү кеңеш мадумаровдун маселесин карап аны жоопко берди депутат дейт кол көтөргөн он жети он эмне Еміні болот эми мындан ары жана муну кандай деп бааласа болот бул көрүнүштү <клес> эми мындан ары мадумаров өзү айткандай ә, тергөө иштери башталат ә, суракка барат ә, депутаттык мандаты мадумаровдо туруп турат ал депутаттық мандат ә, егер тергөө иши ошону кылмыш далилдеп сотқа өткенде соттың сот шешімі сот шыққанда ғана борбордук шайлоо комиссиясы мандатын алғанға мүмкүнчүлүк түзүлөт да ага чейин деле караса болобу жок ага чейин эми сөзсүз соттунчечими сот чечими а ақ... эгерде тергөө бүтүп анан сотқа жіберген учурда деле алып коюшу мүмкін да мандатын жоқ андай андай жоқ андай жоқ мыйзамда андай қаралған емес андай механизмдер ө по решению суда деген эле бар бирок өзү кетип калышы мүмкүн жанагыдай тергөө болуп жатканда өз ыктыяры менен өз ыктыяры менен андай мүмкүнчүлүк дагы бар да өз арызы менен дагы мандатын тапшырып койсо болот бирок анчалыкка андай сценарий вряд либарат эми ошондо төрт күнү боюнча сураптыр башк прокуратура төртөөнүн бирөө гана боюнча уруксаат бериптир калганын баарын четке каккан бирок ал күнөө жанагы протокол протокол боюнча дал ошол протокол боюнча былтыр май айында болгон жогорку кеңеште и жогорку кеңеш эметип койгон да четке кагып да эмне үчүн анан анда ошол эле маселени ошол эле күнөөнү четке кагат а быйыл аны жоопко тартууга уруксат берет ооба бул боюнча коомчулукта дагы суроо жаралып калып атат бул боюнча колдоочулар дагы бул маселени көтөрүп чыгып атышат бүтүн кыргызстан саясий партиянын өкүлдөрү эксперттердин арасында дагы кээ бир депутаттардын арасында дагы бул маселе көтөрүлүп атат туура айтасыз анан эмне себеп болду белгисиз андан да өйдө жактан мисалы үчүн үч бутак деп коелу үч бутак андан да өйдөкү бийлик былтыр ошондой мындай болсун деген быйыл мындай болсун деген жокпу <laughs> Егер ал болуп кеткенде жанагыл айтып аткан саясий құлғын деген айтылып аткан сөздөр анда ошого далил болуп калат дагы да. анда бул уже толугу менен саясий процесске айланып қалады. да бирок азыркы кезде эми позиция болуп атат бийлик жактан бул укуктук юридикалык аспекттеги болуп аткан иш аракет деген позиция ал эми кээ бир депутаттар ошо жогорку кеңештеги бүтүн кыргызстан саясий партиянын мүчөлөрү адахан мадумаровдун колдоочулары эксперттердин арасында саясий куугунтук деген баа берилип жатат качан саяси саясий куугунтук деген Қырғызстанда? ар бир президенттин учурунда болуп атат э акаевдин учурунан баштап эмне үчүн саясий куугунтугу жок жашай албайбызбы ооба саясий куугунтук мына ушул деңгээлде эми мисалы азыр алсак бекназаров э чек ара маселеси дагы боюнча көтөрүп чыккан башкача болду эле бирок ал дагы ошо депутаттык кезинде ушундай ишке кармалып кылмыш иш козголуп акаевдин убагында анан ошо аксы окуясы аягы менен аксы менен аяктаган болуп бара бара анысы мына эки миң бешинчи жылкы окуяга алып келди бакиевдин убагында мындай деңгээлдеги саясатчы исмаил исаков дагы саясатта белгилүү болуп қалған кез алдағы ал дагы ошо камалып и апрелде көп саясатчылар камалат ошолорду чыгарабыз деп анан жетинчи апрель окуялары атамбаевдин убагында дагыба туура айтасыз ал кезде жанагы элдик парламент деген мүчөлөрү дагы саясий куугунтук деген баа берилип калган андан кийин бекболот талгарбековтар болгон андан мурда дагы саясий аспекттерден бектур асанов исхак масалиев боюнча дагы дастан сарыгуловасн сыов эрнес карыбековдор да да туура айтасыз и дагы бир эме камчыбек ташиев садыр жапаров ахмат келдибеков талант мамытовдор дагы боюнча мына андан кийин дагы бул процесстерге дагы саясий куугунтук деп тарыхта берилип калып атат азыркы мадумаров боюнча дагы айтып атпайбызбы жанагындай обычно эки жаат болуп башталат биринчи башталганда эле бийлик жактан бул укуктук мейкиндиктеги болуп аткан иш аракеттер деген позиция болот ал эми коомчулукта ошол саясатчынын колдоочулардын арасында саяси куугунтук деген баа берилип ә... қалып атат бирок протокол бойынша еш ашылып атат советтік советтик тартып деги эле тарыхтын алсак ошол эле бекназаровду алсак деле ал Ақаевке каршы импичмент процедурасын баштайм деген ошон үчүн куугунтук башталган бирок бир кезде бир прокурор болуп турганда токтогулда канча жыл мурда бир жерден бир ката кетирген дегендей кылып туура эмес бирөөнү соттогонбу эмне ишти көтөрүп койгонбу ошону көтөрүп чыгышкан ооба саясий деген саясий жагынан ута албаганда бирөөгө каршы же бир эчтеме кыла албаганда такыр башка жак башка жактан чукуп чыгып бир нерсени чыгарган болуп атабы ушундай деп түшүнүш керек эми сиз айткан маселе жанагыл протокол боюнча бир жыл мурун алып чыккандан кийин ал кезде ал кылмыш эмес экен эми кылмышбо ошол эле нерсе анан азыр быйыл болсо кайра колдоп берип атат албетте бул суроону жаратып коюп атат коомчулуктун арасында саясий экенин далилдеп атат туура туура айтасыз эмне анан эми бул жерде дагы бир нерсе жогорку кеңештин жанагыл үч маселе эле ә, дебедиңизби ал боюнча уруксаат бербей койгону кемпир абадтын иши боюнча кемпир абадтын иши боюнча ә, адахан мадумаровдо кылмыш иши көрүнбөдү деген чечим ошол чечим түзмө түз азыр кемпир дагы соту башталып атат ал жағына дағы саяси аспект қатары дағы тәсер етіп қалып атат да ушул жогорку кеңештин берилген баасы түшүнүп атасызбы эми жанагы күнөө такыр башка нерсе боюнча коюлат а чыныгы себеби такыр башка саясий жактан ошондуктан чыныгы себеби мадумаровдун алынып жатқан чыныгы себеби эмнеде эми бул жерде көп факторлор болушу мүмкүн анын ичинде мадумаровдун айтылып аткан ички саясаттагы көбүнчө ички саясаттагы болуп жаткан позициясын айтсак болот ошол эле жазылған жазылган пенсиялар бойынша көтөрүп чыккан маселеси конституциялык сот караган маселеби ооба конституциялык сот карап анан башкача баары туура деп айткан кылып бергени ошол эле кемпир абад боюнча ал кемпир абадка чейин барып уюштуруп жанаыларды болбодубу ошол эле дагы башка ички саясаттардын мындай мыйзамдарды кабыл процестері бойынша, казино бойынша, дагы дагы башка көп көп мындай көйгөйлүү маселелер боюнча адахан мадумаровдун позициясы алынып турат ар дайым да бирок мындай позициялар албетте егер демократиялық, өлкө демократиялык бағытта баратабыз десек андай позициялар болуш керек бул мындай позициялар мындай эгер мамлекетти коомду социалдык организм катары карасак мындайлар ушул жактарда значит кандайдыр бир туура эмес бир нерселер болуп атканын ошол жака көңүл буруп ошолорду чечүү жагына дагы мындай иш чаралар жүргүзүлүш керек да эгер ошолорго көңүл бурбай маани бербей ошондой айтылып аткан маселелерге туура чечимдерди кабыл алууга көңүл бурбай койсо ал мындай биологиялык организмге салыштырып алып келсек раковый опухольга алып келип калышы мүмкүн да мадумаровдуку айтып атканы мындай көйгөйлүү маселелерди конституция мыйзам чегинде деген эле позициялар көбүнчөсү мыйзамга таянып сүйлөп айтат да м ооба көйгөйлөрдү айтып атат ә, бирок ошондо дагы позициясы бар да бул бир экинчиден азыр мына мисалы эдил байсалов айтты да тиги кээ депутаттар менен айтышып кетип конституцияга айтып силердин укуктарңар мындай деген ә, белгіліп қойды. эми байсалов бей-юрада де факто бардығын туура айтты чынында эле ә, ә, буерде конституциялык ә, нормага ылайык ә, регламентке ылайык ә, ә, президенттин ә, башкаруусунда баардык иш аракеттер жүрөт жогорку кеңештин чечимдери аткаруу бийлигине рекомендация катары кабыл алынат да анан ошого чычалап жанагынтип кеткени болуп атат бул бир экинчиден мондай мадумаров өзүнүн мындай парламентте ушундай позицияларын айтып чыгып жатканы менен кандайдыр бир баланс кылганга бир эме болып турган да ә, фигура фактор системалық тұрды айтсақ. та эми аға ага монбул иш менен ә, андан ары аланып туруп қамалып қалса бұл ушул бийлик системанын балансына дагы түзмө түз таасири болуп калат да анан жанагыл эдил байсалов айткандай эле парламенттин жанагыл конституцияга ә, ә, болгон мындай состояниясы нак анык билинип калат эчтекеге жарабаган парламент деген мындай болушу мүмкүнбү мадымаров туура айтып атат балким көп нерсени тигил кемчилик бул кемчилик муну туура эмес кылдыңар деп бирок ошол айткан мүнөзү бийликке жакпагандай эгерде ал дайым эле мындай бир сылык же бир мындай башка түрдө айтса же сунуш катары айтып ә, жумшагыраак кылып айтса балким мынчалыкка жетпейт эле ал болсо кээде тигилерди кеми теңине албагандай кылып силер такыр эчтеме билбейсиңер мына карабайсыңар мындай дегендей деген кылып мындай бир текебердик сыяктуу болуп кеткен үчүн болгон жокпу эми башка Емі... формада болсо балким мындай мынчалыкка жетпейт эле мындай да қызматта мамлекеттик кызматта жогорку бийликтеги инсандар ә, жанағылы сиз айткандай өзүнүн жеке менчик кандайдыр бир ә, позициясы менен ә, мондай мамлекеттик ә, системада ушундай чечимдерди кабыл алып ушинтип өз ичиндеги жеке болгон кандайдыр бир маселелерин чечүү деген бул өтө туура эмес да ал анда өлкөнү туура эмес чоң коллапска алып келип калат да эң биринчи орунда мамлекеттин кызыкчылыгы эми бул мамлекет деген өкмөт деген бул жеке адамдын компаниясы эмес бул жалпы элдин эл ошо жерге өзүнүн тандаган парламентарийлерди жиберип атат атады, эле тандаган президентти коюп атат убактылуу ошол президент өзүнүн саясатында конституцияны ә, қойып туруп ант берип атат мен өзүмдүн кызыкчылыгым эмес элдин гана кызыкчылыгын жолдойм ә, мамлекеттин гана кызыкчылыгын жолдойм деген антты берип атат анан эгер андай алмашуулар болуп кетсе анда ички ә, саясатта ә, жаман процесстерге тез арада алып келип калат да 30 жыл бойы ушундай болуп атпайбы негизинен ооба сиз айткандай ошондой алмашуулар өзүнүн мындай компаниядагы болгон бийлиги менен мамлекеттин бийлигин алмаштырган мындай процесстер боюнча болуп кетип атат да эмне үчүн ынтымак такыр табылбайт эч качан мунасага келе алышпайт эмне үчүн дайыма эле ушундай бирөө бир катуураак сындап койсо же мындай кээде болот эмеспи мисалы үчүн туура эмес жолду өтүп баратканда мисалы үчүн милиционер токтотсо адамды анан жөн эле токтотуп баягы мындай баскыла тигиндей баскыла десе эл макул болот макул а сөгіп сөгүп жиберсе мисалы үчүн берки биринчи адам жолду туура эмес өтүп атканын баары унутулат дагы сөккөн гана нерсе талкууланып калат сөгүп жиберди деп же бир жаман қарап қойды же бир сөкпөсө дагы бір катуу бір нәрсе айтып қойды деп а шындығында эмеден башталган берки жолду туура эмес өтүп атканынан башталган ал маселе қаралбай калып эле ғана қаралып қалады осы сияқты болып болуп атпайбы теодор рузвельт деген американын президенти болгон анын аялы элеонора рузвельт бир жакшы сөздү айтыптыр да франклин рузвельттің аялы эленора а франклин рузвельт айтат ә, мелкие люди абсужда... мелкие умы обсуждают людей дейді. средние умы обсуждают процессы великие умы обсуждают идеи негизинен бул жакта ушу бир жакшы бир идея берилип ушу бардық калың кыргызстандн катмарына берілген, и ошол колдогон идея жок болуп атат да идея кандай идея мындай аракеттер болуп атат бирок ошол идеяны бизнесмендер дагы колдоп кетиш керек ошол идеяны мугалимдер дагы врачтар дагы ә, атахан мадумаров дагы кемпир отырған балдар жаш саясатчылар дагы баардыгы колдоп спортсмендер дагы милиционерлер дагы колдойт кете турган идея системалык түрдө жок болуп жатат да ошол идея болуп кетсе ошол идеянын айланасында жалпы кыргыз коомчулугу бириксе бул улуттук идея болуп кетпек улуттук идея болуп жакшы болмок эле да кайсыл ал идея мен деле өзүм билбейм бирок негизинен ал идеянын мындай стержни адилеттүүлүк деген стержень болуш керек да адилеттүүлүк ошол баардык үч революциянын кыргызстандагы болгон стержни адилетсиздик адилетсиздиктин айланасынан ар кайсы саясий күчтөр активдүү граждандар биригип алып ушул үч революция болып кетті, да анан ө, келген билікке келген президенттер ошондой идеяны дагы бере албады россиянын таасири барбы ба? кандайдыр бир деңгээлде мисалы үчүн мына мадумаровго каршы коюлган күнөөлөрдүн бири жанагы төңкөрүш уюштурууга катышкан деген сыяктуу э даярдоого катышкан деген сыяктуу ошол учурда мына бешинчи июнда жанагы роза нурматова ә, анын дагы бир бир адам камалып атат ошол күнү дароо эле ошол 5 июнь күнү москвадан медкович деген саясат таануучу анан жанагы независимый газетадагы иштеген журналист виктория панфилова ошол эле 5 июнь күнү жазып атат Бұл Мадымаровтың ә, тарапташтарына қаршы көрүлгөн аракет деп ошол Путиндің күнү тасска путиндин жардамчысы дмитрий песков да ошол сүйлөп атпайбы биз карап турабыз көзөмөлдө байкап турабыз байкоо салып турабыз дегендей кылып алардын иши эмне эми бул жерде биринчиден Мадымаров менен ошол жана роза нарматова деген нурматова менен байланышкан иш аракеттеринде ал жакта эч кандай далили жок жогорку кеңешке көтөрүп келген материалдар бул көбүнчө жанагы кемпир абад менен байланышкан жыйындын айланасында болуп атат да тергөөсүндө дагы андай эмелер айтылган жок азыркы кезде ачыкка чыгып айтыла элек да анан бул бир экинчиден эми россияда өзүнүн толгон токой азыркы кезде проблемалары мына пригожин менен болуп аткан ростовтогу воронеждеги эки шаарын басып алды деген маалымат каарлар чыгыпара воронеждегилер эч ким ыйлаган жок деп атышат бирок ростовко барып коргоо министринин орун басары менен юнусбек евкуровбу анан берки башкы штабдын жетекчисинин орун басары алексеев менен жолугуп атат росовту блокировать этип койду аэродромду алып мамлекетти андай жогорку кызматкерлер аларга жанагы чу салып аткан адам келсе дароо кармап қамаш керек келеді, алар болсо аны менен жолугуп сүйлөшүп атат ооба эми ошол бул жердеги ошо россиянын өзүнүн ичинде ушундай чоң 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 көйгөйлөр болуп <coughs> атат <coughs> возможно <coughs> жанагыл жактарда какой то бир мындай сколько башен кремля столько позиций кремля деген бар канча мунарасы бар болсо ошончо позициялары возможно бир мунарада кандайдыр бир чиновник менен бир қандай бир сүйлөшүү қандай кандайдыр бир аргументтер возможно болгон бирок мындайынан жалпы мындай россиянын саясаты деген ушул жақтарда болуп атат дегенден жанагы роза нурматованын иш аракети боюнча айтыш кыйын да бирок такыр башка сыяктуу маселе боюнча орусияны эмеси жанагыдай саясат таануучулары президенті жардамчысы айтып атат абиз айтқан жоқ берки минкович айтып ә? саясат таануучу мадумаровдун тарапташтары деп бул жерден маселе туулат мадумаров мына украинада согуш менен байланыштуу мадумаровдун партиясы донецк облысына еме жіберген гуманитардык uh -huh. жардам жіберген uh -huh. россия тарапты қолдап uh -huh. ошон үчүн мындай нерсе болушу мүмкүнбү Рас... орусиянын кызыкчылыктарын биякта мадумаров жүргүзүп аткан деген сыяктуу анткени барып мигранттар менен жолугат мигранттар мен эмне uh -huh. келдиңер деп жолуктурбай койсо да болот эле бирок уруксат берип атат россия ошондой жолугушууларды өткөрүүгө uh -huh. жокпу ушундай маселе эми туура айтасыз мадумаровдун мигранттардын арасында позициясы өтө жакшы жолугуп турат кабар алып турат өткөнкы шайлоолордо дагы мындай кайрылуу жасап мигранттарга бир мындай кыймыл түзөлү деген дагы иш аракеттер болгон да бирок жанагындай мамлекет деңгээлде колдоосу мындай ө... сложно айт -ай, бұл айтыш да бул маселе боюнча ушундай деп ооба кандайдыр бир деңгээлде кандайдыр бир байланыштар болуш мүмкүн менкович деген ким ал билбейбиз аны биз ооба грозин деген мындай сергей грозин деген эксперт бар борбордук азия боюнча жакшы білет, өзі Қазақстанда туулуп өсіп, чоңойгон жакшы білет регионду ментальностту тарыхын байланыштары бар минткович мындай жомок айткан эле биздин мисалы эксперттик сообществода ал боюнча мындай өзүнчө бир жомок жатып алып эле ошол жактан бир кандайдыр бир жазып таштагандай эле болуп көрүнгөн бирөөнү дайындап койгон саясаттануучу сыяктуу возможно ошондой болушу мүмкүн анан көбүнчө негизинен мына тышкы фактор боюнча айта кеттиңиз мисалы мына биринчи дүйнөлүк согушта германия утулуп бирок ошол германиянын фактору россиянын он жетинчи жылы таасир этип революция болып, граждандык согуш болуп германия ошентип дагы россиянын жанагы эмесин утуп алып атат жиберип аркылуу ооба эмнеге ал болып кетип атат анткени ошол россиянын өзүнүн ичиндеги жүргүзүлгөн ички саясатынан кабыл отқан аткан артынан келип чыккан маселе бөлүп жарылу болуп ошол процесстер тышқы фактор ойнап кетип атат да баары бир саяси процесс бұл бұл боюнча Ақаевтағы, Бакиевтағы дагы бакиев факторларды көбүнчө тышкы факторлорду күнөөлөйт да тышкы факторлор в какой то мере бирок алар второстепенный факторлар болду негизинен ключевой фактор бул ичиндеги социалдык экономикалык саясий ситуациянын баардыгы толугу менен комплекстүү түрдө келип туруп бышып калганда анан ошондой тышкы фактор как то ойноп коет кандайдыр бир таасир этип коет да ушуну эске ала жүрүш керек кремльдин жети мунарасы дебедиңизби кээ бир адамдар айтат мадумаров кремльге бардюж аркылуу байланышат деп канчалык таасири күчтүү бардюзжанын эмгиче эми бардюжанын ооба ал алдағы чоң чоң кызматтарда жүргөн администрацияда одкбны башкарып жүрді көп жылдардан бери албетте анын мындай күчтүү байланыштары күч органдарынын арасында көбүнчө көбүрөөк фсб жағында. министерство обороны жагында жакшы жакшы күчтүү байланыштары бар ооба албетте кандайдыр бир таасирлер болушу мүмкүн мен дагы уккам ошо мындай байланыштары бар деп да мадумаров менен бартюжан мындай башкача жанагы атамбаев менен тиги ким эле жанагы бельянинов менен байланыштары болгондой ушундай деңгээлде кандайдыр бир мамилелери бар деп уккам эми убактыбыз биздики бир эки ә, үч калыптыр эмне үчүн кыргызстанда жыл бою бир бир мунаса бир ынтымак бир бир багытта жана бир идеянын алдында бириге тургандай иштер ә, болбойт Ба, сүйлөгөндө баары эле сонун сүйлөйт баары ынтымак керек тигиндей болду мына оңолуп баратабыз мына сонун болуп кетти дейт а чындыгында андай эмес эмне үчүн эми мындай да отуз жылдын ичинде кыргызстан өзүнүн жолун изденүү процессте болуп келе жатат да мындай нерсени биз карап билиш керекпиз туруп туруп эле боло кетпейт советтер союзунун системасынын таасири ооба европа мамлекеттерин Алсақ, қандайдыр бір өзгөрүүлөр болды, бірок европа прибалтика өлкөлөрүнүн таасирине европа биримдигине жақын болғану, границалары менен жакын болгон ошондой кандайдыр бир таасирлер болду да бирок ошентсе деле мисалы молдова молдовада дагы азыркы кездеги акыбалы биздикиндей ойлойм эми бизде бир процесстер болуп атат ошол үч революциянын таасири кандайдыр бир деңгээлде болду эми кандай дагы бийлик андан ары иш аракеттерди алып келет ушул өткөн революциялардан кандай тыянак өзүнө чыгарып андан наркы кадамдарын қындай тыштайт бул дагы өтө маанилүү мүмкүн чын эле сырткы сырткы таасир ушунчалык болуп атат эмне кылам десе дагы бөгөт койгон сыяктуу болуп кээде билинбеген бөгөт болушу мүмкүн кээде түшүнбөгөн бөгөт болушу мүмкүн ошондон ошон үчүн өнүкпөй атат жанагыдай бир мунаса болбой атат анткени тышкы күчтөр биякты колдоп коет тиякты колдоп коет буларды колдомуш болуп башка жакты колдоп коет чындыгында жанагы хаос болуп кетет бирде башында дагы отурганда ушул негизинен акаевдин ролу өтө чоң болуп калып атат да акаев ошо калптап койгон системанын таасиринен азыркы кезге чейин биз айрыла албай келе жатабыз да коррупциялық коррупциялык схеманы тиги ә, добушуңарды сатсаңар сата бергиле ә, анан урнага келгенде башкача добуш берип койгула башкача добуш бергиле деген акаев толугу менен моралдык нравалык ориентирлерди элдин ориентирлеринлап бузуп талкалап таштаган ошодон ә, адамдардын элдин аң сезими азыркы кезге чейин калыптанып келет ошонун артынан ушунун баардыгы болуп келе жатат андан башка да канча көп и андан кийин андан кийин референдумдар эмнелерди конституцияны өзгөрткөндөрдүн баары ошонун баардыгы толугу менен да андан кийин дагы ооба бакиевди оңдой турган жакшы мүмкүнчүлүктөр болчу эле андан беш бетер күчөп кетип кумтөр маселесин мешокко салып туруп бугуп туруп салып туруп ыргыып таштады атамбаевдин убагында кандай жакшы мүмкүнчүлүктөр болду эле мисалы да канча адамдар каза болду ошон идея үчүн мындай адилеттүү бийликти курабыз деп площадьта канчоосу каза болду сооронбайда жээнбековдо кандай жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар эле жакшы колдонбой келе жатат эми азыр кандайдыр бир аракеттер болуп жаткандай бирок момундай факторлор болуп калып атат да кемпир абад маселеси боюнча саясий деп көтөрүлүп чыгып атканы мадумаров боюнча азыр дагы айтылып калып атат кандай болот эмне болот кандай тенденциялар суроону жаратып көп суроо келип атат убактыбыз да аяктап калды рахмат сизге бизде конокто бақытбек жумагулов болды саясат таануучу рахмат сизге рахматх рахмат. саламатта